Ассалам алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Мына ушул беш баш арашан кандуу, таза, жакшы энчилик койлор сатууга чыгып атат, туугандар. Булардан экөө козулар, жазгы козулар. Ал эми бирөө төрт тиш, экөө алты тиш чоң койлор, туугандар. Козулардын бойлору 75тин тегереги, койлордун бойлору 85тин тегереги. Койлор Талас областында турат, туугандар. Баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Баасы беш башка 100 000 сом, бир аздан кеми бар, албетте, соодасы бар. Чалып, байланышып келишиңиздер, туугандар. Козулар, койлор жакшы, энчилик, жакшы, таза, жаш нерселер экен, туугандар. Байкап көрүңүздөр. Эгерде кимге жаккан болсо, калтырган номерлерге чалып, тез арада байланышыңыздар, туугандар.